Бүгүн кеңсебизге Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы тарабынан зордуктоо фактысы боюнча айыпталып жаткан Нурлан Мотуев келип, эксклюзивдүү маек куруп берди. Нурлан мырза өз жалгыз эмес, 18 жаштагы Айзат аттуу кызды ээрчитип келди. Айтымында бул кыз менен ал учурда сүйлөшүп жүрөт, жакында үйлөнүүнү да пландап жатыптыр. Ошондой эле Нурлан мырза 5 декабрда милиция тарабынан кармалып, камалышын, бирок эч кандай Алия аттуу кызды зордуктабаганын айтып берди. Бул толук түшүндүрүп берейин. Мен кармалган күндөн баштап эле ошол ИВИС-тагы красныйларда, чорныйларда айтты. Бул менттердин постановасы стопудовый, 100% деп айтышты, баары бир оозунан айтышты. Анан кийин чыкканда да уктум, сырттан эле ошол бүт эле ошондой дуулаптыр. Тиги Токтайым Үмөтәлиева укук коргоочу жана башка укук коргоочулар дагы, эксперттер дагы телевизордон ошентип айтышыптыр, что бул ушундай грязный метод постанова менен ушундай уюштуруп атышат. Бир кезде бул мелис азыркы Бишкек УБнын башчысы Мелис Турганбаевка да Бакиев бийлиги ушундай уюштурган, Сузакты кысты зорктады деп эчке далилдашкан эмес дейт. Анан эми мен башынан каласаар башынан эле айтып берейин, ошол тиги постанова экенин ушундан билинип турат. Кыз үйдө 10 мүнөт отурду, сууну шаркыратып алып агызып сүйлөштү. Ошол кезде оказывается кыздын үстүнөн куратор болуп аткан спецслужбанын балдары айткан экен, эптеп Мотуевдин үйүнө кирдиң, иштин жарымы жасалды, эптеп качып чык, качып чыгасың, алдап чыгасың, чык дептир. Анан келип туруп ал эшикти ачты деди, бирок да мен иште подружкам келип калды деди, пожалуйста чыксаң чык деп туруп, эки бронированный эшикти ачып бердим. А кийин ал кыз айтып атат показаниясында, что мен эптеп жулунуп качтым, жулунуп качып чыкса автоматтан ок өтпөй турган эки эшикти кантип ача алды, үч ачкыч менен мен ачып бердим. Бир эле спокойно чыккан, калп экен ошол жерден эле. Биринчи э дегендер калп айтып атат бул. Анан УУДнын Айгүл Давлетбаевасы, по моему пресс службанын башчысы айтып атат, что түнкү 12:40 караан кармады. 12:40 эмес, так эле ошол кыз чыгып кеткенден кийин эле ал кызды бир жарым саат күттүм, келбей калды го деп, чалсам албайт, келбей калды го деп, кийин чыгып барасам где то 5 менен 6 ортосунда кечки. Уже оперлер 5-6 опер кармап күтүп турган экен. Мына көрүңөр, баары автоматика болуп атат. Тиги кыз чыгып кетти, сразу оперлер даяр болуп калды алжерде. Чыгып барасам колума кишени салып алып барышты. Алып барып турга дегенде сразу мен укугумду бузушту, сразу адвокат берген жок, биринчи допростон баштап мыйзам боюнча. Мен да укугумду жакшы билем, өзүмө каршы показания бербейм деп туруп алдым. Анан булар биринчи экспертиза алып барышты, арак ичтиби, наркотик чеп алгансыңбы деп текшеришти, ал айерден таза чыктым. Андан тышкары героин сайынып алдыңбы деп текшеришти, айерден да таза чыктым, эчтеке сайынган жокмун. Анан айласы кетип тиги биологический судмед экспертизага алып барышты, кызды алып барышты. Мени 15 мүнөттө текшеришти, ал кызды болсо 3 саат чукулап эчтеке табышкан жок. Анан тердеп кургап бирок да судмед эксперти чыгып туруп, берки коридорго күтүп турган 5-6 оперге жана следователга, тергөөчүгө айтканын уктум, таптаза турбайбы, тиги эчтеке болуптур, дело разваливается деди. Күжүңдөш бир топко кыжыңдашып согушуп турушту ошол жерде бири бири менен. Андан кийин алып келишти, эмне айларгаларын билбей где то саат 9-10 болуп калган, 10-11 болуп калган. Ошол кезде анан тиги мага адвокат беришти, адвокат менен үйүмө уже теперь уже законный түрдө кыймылдарымды иштете башташты. Понятойлорду таап келишип көчөдөн, мен үйүмө барышты дагы видео камера менен как следует бүт үйүмдү шмон кылышты. Анан ошол жерде милициялар өздөрү көрдү, что эч кандай кыз качып чыкпаганы көрүндү, анткени бронированный эки калга автоматтын атса ок өтпөйт, мен атайын сатканм, анан автоматтын ок өтпөйт. Анан ал кантип качып чыгат? Мен өзүм ачып бергенди көрүштү менттер, бүт видео камерага тартышты айерден, бүт айткан дегендин баарын. Алар ойлогон пастель уйпаланып калган деп ойлошкон, пастель түптүз турду, эч кандай уйпалангансыз уйпаланбат экен, анан болгон эмес да, андай грязный изнасилование, секс болгон эмес. Анан ошол жерден эмнеде айларыңыз кеткенде жана ошол жерде опера айтып баштады, азыр үйүңөн азыр автомат таап чыкпайлы, наша таап чыкпайлы деп кекетип баштады. Бийликтин жасалган постанова экен, ошол жерде эле көрүнүп турду. Аярдан чыктык дагы, анан ошондон кийин келип туруп, анан саат 12:00 милиция оформление кылды, Наргиля Райымкулова деген. Мен айттым, саат 5:00 бери камалып турганым кайка кетип калат, 7 саат мен камалып турганым эмне, мыйзамсыз камалып калам ба десем, сен оперлер менен отургансың дейт. Эми какая разница, оперлер менен колума кишени салды, значит арестованный считаюсь, почему он мен 7 сааттык укугумду кайка берет. Анан 12:40 ошо оформить этти, ошо жана пресс службанын башчысы Айгүл Давлетбаева айтып аткан ошол 12:40 кармалды деп, көрдүңөр, баары эчтеке табылбогондон кийин айласы кетип анан 12:40 кармап келген болуп атышат. Ошол анан сот деле ойлоду окшойт, эч кандай суд экспертиза таза болуп атса, зорктоонун эч кандай белгилери жок болуп атса, сперматозоид деген миллион болот, бир да сперматозоид таппай атса, анан ал деле уялат да, ал деле бет бар да анда деле. Анан все, айласы кетип ошол домашний арестти чыгарып жиберишти.
Бийликтин постановосу кеме көрүнүп калды, бийликтин постановосу урап түштү, чыгып келип түрлө ошо пресс-конференция бердим. Бийлик бул жол менен мени сындыра албайт. Нурланжан ага, бизге токтолду. Эми тиги Алия деп атпайбызбы? Сиздин үйүңүзгө эмне максат менен барган? Чын эле үйлөнөбүз деген сөздөр болду беле ортогуңуздарда? Эми таанышкандан баштап эле мен 11 өзү 21 экен, 11 класстан значит 4 жылдан бери мен сизди сүйөм, кумиримсиз деп эле өзү келип жармашты. Кафе рыскыда ошол акыркы биздин ошибкабыз бир кафеден чыкпай калганбыз, спецслужба даңгып аркабыздан түшүп алган. Ошол кайда отурганын, кайрга отурганымды билип, ошол жерден чыкпай калганыбызды билип турганан тиги экинчи күндөн баштап эле, үчүнчү күндөн баштап, экинчи күндөн баштап жаныста сөргөн келип орун алып мага көзүн тигип, кылгырып тиктей баштаган. Жылмайып. Намек, открытый намектор деп эле. Анан келип өзү келип алды, жанынан өтүп барасам, можно с вами познакомиться? Анан а что случилось с ним? Узнали десем? Да, конечно, анан мына деген сөздөр кетти, мен сизди тааныйм, анан сиз деп телефонун жазып берди салфетка, ошол жерден жазылып анан сүйлөшүп кетти, ошо менен айта баштады. Мен сизди 4 жылдан бери сүйөм, анан күйөөм ошол. Мен кумиримсиз тигүү дей баштады. Ошол. Үйгө ошондо эмне максатта барган? Ошол кезде тиги келинчегим менен кичине чатакташып жүргөнбүз. Мен бойдок болчумун. Анан ошол күнү шаштырып эле төрүнчү декабрда жолукту. Бүгүнкүдөй суук болуп турган. Күн ачык деген менен аябай суук болуп турган, чыкылдаган. Анан бул жерге келе калды эле чакыра берди южный ворота жака. Анан барсам үшүп кетсиң, үшүп кетсиң, эме жүрбөйсүң кафеге ысык чай ичпейсиңби десем, өткөндө сиз менен кафе кирсем элдин баары эле карай берет экен сизди. Мен уялып атам, напрягаюсь дейт. Андан көрө сиздин үйүңүзгө барбайлы деп туруп алды. Анан карап көрүп турам, мейли барса баралы үйгө деп турам. Бормор да, үшүсө кичине ысык чай ичип албай, кичине жылынып албай. Үйгө келе эле жүрөм, мына ошол эле ысыкта келип келет экен деп ойлогом. Аны кыздар 10-20 мен мисалы көп кыздар ушинтип айтат чынын айтсамчы. Биз кафеге барганда элдин баары эле карай берет экенсиз, напрягаясыз, уялып атасыз, сөзсүз жакшы сүйлөйт экен. Сосед отурган стөлдүн баары эле бизди тыңшаган сыяктуу сезилип берет экен. Лучше үйүңүзгө барып сүйлөшөлү деген көп эле кыздар. Мына ошол кыздын бирөө. Келип үйдө сүйлөшөп эле эч кандай абийирине кол салбай эле таза кыз боюнча эле турат мына. Келип эле сүйлөшүп эле маектешип 2 саат отуруп эле хахаарма күлүп эле караоке ырдап эле кетип калышчы. Ошондой эле ой менен менде ой ошол болду. Көп сөздөр ашып кетсе жарым саат отурам. Итак эле 10 мүнөт отурду, 10 мүнөттүн ортосунда постанова уюштуруп жиберди дегендей. Анан булар айтып аткандын баары жала, жанагы Алия деген постанова. Ал Алия дегенин өз аты жөнүн билем, ким экенин фамилиясын да билем. Эзи до конца барып, до конца мени кестире турган болсо, мен да муну до конца ийте берин кетирем. Ошол окуядан кийин байланышып элесиз менен? Очный ставкадан жолуктук. Очный ставкадан чачын саксайтып мындай бетине мындай жабалып кирди. Анан очный ставка кылганда мен башында айткам, Бакиев Кулов тандеминдагы ошентип өзүм өзүмө показания бербей, бирок СИЗОдон сотка менен эме берип, гестерге, гестер теледин баарына соткадан интервью берип, макалаларды жазып атып, Бакиев Кулов тандемин сындырып түшкөм. Так что өзүмө бул кара кечесиз методду азыр да колдоном. Мен өзүм өзүм показания бербейм, бирок видеокамерага гана сүйлөп берем дегем. Анан бул закон боюнча жашашом. Анан бир мент следователь видеокамераны карап турду мынтип. Абдулла Юсупов кармагында карап турду. Мен болсо ошо сүйлөп аттым. А тиги кыз байкабай калды окшойт, адвокаты менен кирип келди, энеси адвокаты менен кирип келип. Чачын митип жабалыптыр, бетин жаап, бети күйүп калган киши деме болушу айтып калып эле. Анан менден бети күйөт, уялып атат ошондо. Наглый постанова болот, өзү уялса керек. Анан тескерага отурду, бирок так видеокамеранын менти маңдайында отурду, байкаган жок окшойт. Анан бирокен эле баягы мен сүйлөп киргенде, баягы мен сүйлөгөндө кээ бир журналисттер катып кетти да. Анан ошол сыяктуу бир күлкүлүү сөз айтмак окшойт. Хаха кармап каткырды кызчы баягы. Каткырганда мен айттым, ха дедим, мына адвокатыңызчу, следователиңизчу. Өзүңөр деле логистик ойлосоңор, зордукталды деген кыз, зордукчунун бет маңдайында отуруп ушинтип жырактап күлөбү? Десем аркасында отурган энеси чукулады окшойт мынтип. Жиндисиңби тигүү деп адвокат көрүшү барып. Десем кайра улуңушу ыйлап кирди. Артист экен, ал актриса экен. Высший категория. А мен сразу айттым, мына видеокамера тартып алды. Метовский видеокамера тартып алды бүт бар мына. Каткырып күлгөнү, анан мен ошондо замечание бергеним. Анан көп сөзүнөн кармалып атты ошол жерденчи. Көп сөзүнөн кармалып тиги ошол көп сөздө эки ача чыгып калып, адвокаттын суроолоруна жооп бербей буйдалып калат да, көп жана стресстин суроолору болот да, адвокаттын да суроо берет да тигичи. Ошондон очный ставкадан если ошол Свердловский РОВУдан милициянын ошол видеокамеранын видеозаписи жок эле кылып ийбесе бийликтин заказы менен. Бул кыздын айыбы ошол очный ставкадан да сынып түштү булчу. Эме мисалы мен эмне кылам зорктап 18, 17, 19 кыздар мени сүйөрүнө өздөрү келишет. Ошондой кыздардын бири бул кыз Айзат. Мындан май айында, өткөн май айында таанышканбыз. Көчөдөн кетип баратып үйүнө сокулга чейин жетишип койгом.
Андан тышкары мен үйүмө да көп жолу конокко келди, өзү жаңсы келди, кыздар менен келди. Ошондой эле булар бийлик көрсөтүп атканда маньяк болсом, бул кызды деле баса албайт белем. Мисалы, бул кыз өзү айтып атат, кызмын дейт, кыздыгым бар дейт. Кыздыгы менен келип эле кыздыгы менен чыгып кетет үйүмөн, например. Мен сүйөм деп жүрөт. Мына мен поклонницалардын бирөөсү, например. Көптөгө поклонницалардын бирөөсү, 18 кыз. Нурлан мырза менен кандайча таанышып калдыңыз эле, ушул тууралуу айтып берсеңиз. Көчөдөн таанышып калганбыз. Үйгө чейин жеткирип баратсак, окууга чейин. Жакшы мамиле кылып жүрдү. Үйүндө коноктолдум, кыздар менен да болдум. Жаңыста болдум, айтам. Жаңыста болдум. Колунан даам сыздым, ырдап берди. Мунун жаман эч жамандыгын көргөн жокмун. Сиз жакшы көрөсүз. Ооба. Бул адамдын мага боорукердүүлүгү, мээримдүүлүгү, баба кыялдыгы жакты. Турган турпаты мен сүйөм. Өзүң окуйсуңбу? Өзүм быйыл окууга тапшырам. Мектепти бүткөм. Ата энеңди үйрөндү? Билет. Жукшубайт э? Жок. Ата энеси быйылды жазда даже экөө сүйлөнөсү болуп калып, ата энеси макул болгон, анан мен бир аз токтолуп ойлонуп калдым да. Атасы да энеси да макул болгон. Баш кошогон деген турандар бар эле. Макул. Сиз турмушка чыгууга макулсуз да, Нурлан мырзага? Ооба.